Ибарат ишке сый кылууң ибадата тобе. Сыйынуу ирети менен немесе ий менен болсун ыр кылуу, ичи тар жандын белгиси. Ийгилик иштен чыр кылуу иттен даң оңой эмеспи даң, илгеркиң ишке сын кылуу. Идирек зээн жөндөмө илегер табып өрнөгө, илеген деген чылапчындаң, илек бул санак жөн жөнө. Илий бул кытай жазуусу, иле бул амал өрнөгө, иңир бул маал ырайы, ирең бул беттин чырайы. Инжиден аппак тиш кылгандаң илгеркилердин чыгааны. Издедим сөздүн аныгын, ичке жоон семиз арыгын, ичине тарткан айлантып иримдейт суунун агымын. Иленди жүрүп жүдө шалаакыдаң, иш берсең бүтпөс жарымын. Интриган деген чагымчы эң ичиңе салган чагымын, ингендей төөнүн ургачыдаң, инектей туйдун айымын. Ишарат сөзгө бет салдык, ичикти тон деп кеп салдык, илгертен ушул мөмөнү даң инжир же анжир деп калдык. Ит эркек, адам аялы, итаалы журтун эске алдык, исиркектене жарасыдаң итиркей менен четке алдык. Иреңдең уста шайманы, ипподром аттын майданы, илеки деген элечектаң ичкилик элден калганы. Илебин ханга караган иледен беркиң аймагы, изинде Манас жолунун даң издейлүү түрдүң арганы. Ит өлбөс деген чөлү бар, ит ичпес деген көлү бар, ит кыя менен ит өлөр даң, ит торпу деген бели бар. Ичине кирип Манастын изденсең кызык деги бар, испараң ирен ар жагы Ималай болгон чеги бар. И деген тамга соңунда анан Илямора деген шери бар.